Урматтуу депутаттар, коллегалар, саламатсыздарбы? Можно на русском буду выступать. Короткая презентация о том, что сделано, и о причинах, наверное, можно тоже чуть-чуть остановиться. Все время идут Кечирип споры. коесуз, сиз кимден уруксат сурадыңыз орусча даярдаганыңды? Эмне үчүн кыргызча эмес? У депутатов спросила разрешение. Кимден? Ким уруксат берди сизге? Төрагадан. Кайсы төрага? Сизден. Мен качан? Мен азыр көрүп атам. Бизде бул жерде тартип ушундай: мамлекеттик тилде жасашыңар керек. Уруксат сурабай эле окуп кете бересиңерби? Ким уруксат берди? Уруксат берсеңиздер. Кыргызча жасаңыз. Кыргызча? Хорошо. Тартип баарына бирдей болуш керек.